Туугандар, ассаламу алейкум! Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго ушундай Volkswagen Bora келди, туугандар. Чыгарган жыл 99, левый руль, 1.6 объемдуу. Туугандар, инжекторный движок бул жерде. Инжекторный движок турат, туугандар, технически без вложений, ходовой по желанию дейт. Төрт дөңгөлөк тең, зима масла дөңгөлөктөр басылган, на дисках, лобовойдо, туугандар, мына мээр тартып койчу, оператор. Мен артынан нече мээр тартып, мына мээрде трещина бар, болду. Так, анан, туугандар, ички салон өткөндө мондай ручкалары, эми мелочь нерселер, полный электропакет, электробоковой зеркала, туугандар, көрсөңүздөр болот. Как положено, жай-жай бүт баары ордунда, таза, аккуратный, без вложения. Бора издегендер үчүн. Мотору да түтөбөйт, туугандар, как она есть жүрөт, троить этпейт. Так, арткы салондорун көрсөңүздөр болот, туугандар, бир сыйра для себя химчистка кылып койсоңуздар болду, айдай бересиздер. Көтүндө фаркобу бар, туугандар, оформление сразу бар, штраф, арест деген нерсе жок, туугандар. Кимге кызык болсо, туугандар, ээсинин номерин ылдый жака жазып коебуз. Бунун баасын, туугандар, реально айта кеткенде 280 000 сом. Ээсинин номерин жазып коебуз, ээсине чала бересиңер, соодалаша бересиңер. Көрдүңөр, туугандар, кузову өтө ровный. Кузовунда мындай айткандай шпакелдер айрылып, жыртылып калган жерлери жок, кузову дың турат. Биз Нурс автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум! Бүгүн эмес, эртең жамгыр жаайт экен, жамгырдан кийин кар жаайт экен, туугандар. Кар жаагандан кийин 28-февраль болот экен, туугандар. Келиңиздер, алдыңыздарда Audi A6 C4 кузовта, туугандар, чыгарган жылы 97, 2.6 объемдо, 2.6 на механике, оформлениеси бар, штраф, арест жок, туугандар. Машина технически без вложений, кузову да без вложений, просто жамгыр, кар жаашы үчүн биз буну жууп албай калдык. Так, ичине өткөндө, туугандар, ушундай деревянный вставкалары бар, көрсөңүздөр болот. Передний эко электропакет дополнительный панели менен, как положено, бүт баары иштейт дегендей, приятный чехолдордо турат, туугандар. И бул, туугандар, өзүрөөк тартсаң, бул кожаный салондо, туугандар. И кожаный салондон дагы мына шторкалары бар, как положено, бүт шторкалары эки задний эшиктики, анан кийин задний, мына муну көрсөңүздөр болот. Кожаный салондор бүт жакшы состоянияда, чехолдор кийилген, аккуратный, таза, туугандар. Машина жуулган жок, а так төрт дөңгөлөк тең, зима дөңгөлөктө, көрсөңүздөр болот. Оформлениеси бар, 97, А6 С4 кузовто. Кимге кызык болуп атса, без вложений технический, келе бериңиздер. Кузовто мондай жери бар, туугандар, болду. А так по кузову, туугандар, шпакелдери айрылып, тытылып, там жаракка кеткен жерлери жок. Баасы дагы кичине реальныйраак болду, туугандар, 330 000 сом. Кимге кызык болсо, келе бериңиздер. Бул биздин Нурс автосалонунда болот. Барыңыздар, күтөбүз. Ассаламу алейкум! Бүгүн биздин Нурс автосалонго, туугандар, өтө реальный цена менен Toyota Camry келди, 30 кузов, туугандар. Чыгарылган жылы 2003, 2.4, левый руль, автомат, американец, туугандар. Келгиле, эми көрсөңүздөр болот. Машина документтери таза, оформление сразу болот. Так, туугандар, кузовун өзүңөр көргөндөй, төрт дөңгөлөк өзүнүн заводской дискаларына, зима дөңгөлөктөр салынган, бирок уже зима дөңгөлөктөр деле кичине кичине желип калыптыр. Так, туугандар, полный электропакет, электрорегулировка боковых зеркал дегендей, автомат как положено, туугандар. Монитор бар, андроид монитор, туугандар. Коробкасы менен мотору вообще, эми билесиңер, Камринчи коробкасы менен мотору өтө жакшы да, туугандар. Өзүңөр көргөндөй, багажы тросу менен ачылат, ушундай жерлери бар да, ошолорду айтып коелу. Кузовто жок эмес, туугандар, бар, бирок өтө критичный эмес да. Арткы салондорду деле көрсөңүздөр болот, полный электропакет, мына чехолдор кийилген, сиденьялар таза, ковролин деле вроде таза экен, туугандар. Анча мынча жерлер бар, мондай жерлери кузовто. Эми, туугандар, бунун баасы реальный чыгып атат, ошол үчүн баягы ценасы деле, качествосы деле мындай айтканда реальныйраак да. Бирок, туугандар, бир эле вложение бар: могу правый внутренний гранатты которуш керек и по чуть там эмелерин, развалдарын коюп коюш керек болду. И по желанию деле ходовкалар бар, бирок эми өтө критичный эле эмес. Туугандар, бунун баасын айтайлы, 550 000 сом, туугандар. Кимге кызык болсо, бул биздин Нурс автосалонунда болот. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерге кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум! Силер алдыңарга эмне келди айтайынбы? Нексия келди, туугандар, осы номерде. Ассаламу алейкум, туугандар, кечиресиздер кичине. Короче, Нексия орус номерде, 2009, 1.5, сегиз клапан, туугандар. Чирик жерлери деле көп деле эмес экен да, туугандар. Так, солун отурган өткөндө, туугандар, ГУР жок, аны обязательно айтыш керек. Полный мясорубка, туугандар, стеклоподъемниктери. Эми а так обычный Нексия экинчи салону, туугандар, орус номерде. Мына могу жерде крылодо чириктер бар экен, бирок бул өтө жай жай эле, туугандар. Арткы салон өтсөңүздөр, көрсөңүздөр болот. На ход ноги, мындай айтканда, на ход ноги кимге машина керек болот, туугандар, ошолор келип алып кете бериңиздер. Баасы реально чыкты. Машина технический вложение жок экен. Мына мындай болуп калган, бияк бетинде деле мындай кичинекей чириктер бар. А так, туугандар, чашкалары, төрт чашкасы тең, носу бүт эле таза экен. Келесиздер, документтер берки, как положено, техпаспорт, ПТС, СВС, МТВ дегендер бүт бар, жай жай ордунда экен, туугандар. Бунун баасын айта кетели, бунун баасы 125 000 сом же 120 кылып коелу, ээсин айтып туруп. 120, э? 120. 120 000 сом кылып салачы, туугандар. Мына, 120 000 сом болду бунун баасы. Туугандар, ээси көрүп атса, жаман көрбөңүздөр, бирок 120 000 реальный эле баа коюлду. Так, биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Биз Нурс Авто салону кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, ассаламу алейкум. Туугандар, бүгүн өтө шоковый цена менен машиналар чыгып атат, өзүңөр көрүп атасыңар, э, жана камерадан чыкты. Эми, туугандар, кичине мындай иномарка издеген болсо, издеп аткандар болсоңор, туугандар, мына силер алдыңарда, туугандар. Honda Accord, чыгарган жылы 99, эки кузовда, туугандар, российский номер, российский номерди эми точно коркпой туруп ала берсеңиздер болот. А, 98 жылкы экен, туугандар, кечиресиздер, адашып калдык, 98. Вложение, туугандар, мотор, коробка, зыңк, на механике, левый руль, бир эле, туугандар, могу кузовта эшиктерин ручкалары жок, а так кузовун көрсөңөр, туугандар, салонун ичинчи мындай таптаза, аккуратный. Эми, туугандар, чирик пирик деле жок, туугандар, бунукучу мындай азыр өзүңөр деле видеодон көрөсүңөр да, мондай нерселер бар, мелочный кузовто. А так көрдүңөрбү, мээрге дагы кичине неуклюже покрасили дегендей да, туугандар. А так ички салон мына көрдүңөр, э, как положено, руль, механикасы өтө жакшы, туугандар, ручник иштейт, спидометрин дагы тросу, туугандар, үзүлүп калса керек. Передний экөө электропакет экен, объему 2 куб, 98 чыгарган жылы, кузовто ушундай жерлер бар, туугандар. А так төрт дөңгөлөк тең зима дөңгөлөктөр басылган, российский номерде, документтер полностью ордунда, туугандар. Бунун баасын реально канча деп коелу? Так, туугандар, бунун баасын 200 000 деп коелу, анча мынча мини торг болот. Кимге кызык болсо, биздин Нурс Автосалон келе бересиздер. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номердебиз. Ассаламу алейкум. Бапайчик, эмне кылып атасың, а? Опять ты, опять с камерой, да? Бапайчиктер, бапайлар, ассаламу алейкум. Күн ысык. А так, туугандар, күн ысык. Эмнеге күн ысык? Күн ысык? Эмне бул? Күн ысыды дейм, күн. Оператор уже гонить этип атат, туугандар. Ушунча көп адам келип атат. Аллага миң ирете шүгүр. Туугандар, бул видео мындай айтканда, сиздерге кичине ыраазычылык билдирип коеюн деп атам. Туугандар, мына иншалла дейличи, туугандар, жаман ушунчалык мындай баягы жүрөк дагы, душа дагы сүйүнүп атат да. Кечээ эле видео киргизгенбиз, билесиздер, э, машиналар сатылды, алып келиңиздер деп. Туугандар, мына шүгүр Аллага. Биягы да толду, бул жагы да толду, аягы да толду. Туугандар, бир сутка өтө элек, бир сутка өтө элек. Аллага миң мертебе шүгүр, туугандар. Анан барып силерсиңер, биринчи Алла дейли, анан барып силерсиңер, силерге Алла ыраазы болсун, туугандар. Силер жок болсо, биз машина да сата албайт болчу. И мындай айтканда, просмотрду алып, рекке чыга албайт болчук. Туугандар, Аллага миң мертебе шүгүр, чын ушунчалык колдоп, мындай айтканда, туугандар, бүгүн мына кеминден баштап Кант бул жагы Кара Балтадан бери келип атышат адамдар. Келип, ошо алыстан бери келип, Бишкектен да келишти, машиналарын таштап, туугандар, бизге калтырып кетип атат. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Туугандар, алчулар, особенно сиздер үйдө жатпай туруп келиңиздер, машиналар реальный баа менен чыкты, алып кете бериңиздер. Ассаламу алейкум.